Өткөн жылдын декабрь айында Супер КГ порталына 7 баласынан ажырап, жесир калып, кайыр сурап жамбакка Насыйкат апанын тагдыры тууралуу көрсөтүп, аны материалдык жардамга муктаж экенин билдирген элек. Бул берүүдөн соң кайдыгер карабаган жарандар Насыйкат апага кол сунушуп, жардамдарын беришкени маалым болду. Турмушу акырындап оңуна жыла баштаган апанын үйүнө баш багып, азыркы жашоосу менен таанышып кайтканбыз. Бир эки кыздар келип, өздөрүн кийимин тигип, мага жакшы үлгөтүш берди. Супер КГ порталында баяндалган апанын оор тагдырын көрүп, ага жардам бергендер көп эле болгон. Алардын бири бул кийим тигүүчү машинаны кездемелер менен кошо Түркиядан Азим аттуу кыргыз жигити жубайы менен келип тапшырып кеткен. Насыйкат апа кыштын ызгаарында Ош базарда кайыр сурап, арча сатып жүргөн болсо, азыр жылуу жумшак үйүндө төшөк каптап, аны сатып каражаттауда. Энди буларды тигип коюп отурам, эртең аны жакта бир базар болот, ушундай төшөк сата турган. Ошого алып барам деп отурам. Бул жардам чек болгон жок. Алыста жашап жаткан мекендештер 1000 сомдон 10000 сомго чейин акча салышкан. Алардын арасында студенттер да бар. Өлкөдө жашап жаткан жарандар да четте отуруп албай жардам беришкен. Кыскасы тамчыдан гүл куралат дегендей, мындай жардамдан кийин Насыйкат апа небереси менен кооптуу абалда турган үйдөн мына бул үйгө көчүп келишкен. Мурдагы бөлмөгө 2000 сом акча төлөп келсе, азыр 2800 төлөйт. Батирге төлөгөн акчасы бир аз жогору болгону менен азыркы үйдүн абалы көңүл жылытарлык. Элдер кичине жардам кыла баштагандан кийин мен да бир жакшыраак үйгө отурайын деп ойлодум. Элдер көбүнчө эле акча берип квартирамды төлөшүп атат. Анан деле өзүм мындайларды иштеп өзүм төлөп атам. Ошого эртең төлөгөн акча менен кийим кие албадым, бир жакшы тамак жей албадым, төлөгөн эмнеге жетет дедим квартирага да. Азыр энди элдер берди, уккан интернаттан газетте окугандар берип атат. Ошон үчүн мен да жакшыраак үйгө отуруп эми жакшыраак иш кылып иштейин деп атам. Бир күндө сыгылып келсем базарга бир барып келем. Насыйкат апанын тагдыры баяндалган тасманы көргөндөр, небереңизди биз эле асырап алалы деп телефон кылгандар да болгон экен. Бирок каарманым үчүн ал жалгыз эң жакын адамы. Ушул кичинекей үчүн жашоо үчүн күрөшүп келгендиктен мындай сунуш апанын жүрөгүнө канжардай эле сайылган. Мен жакшы көрөсүм күнүм. Кана мен бетимен өйүп койчу. Кара жаным деп коет мен. Каарманымдын буга чейин өздүгүн тастыктап берген паспорту да жок болсо, жакынкы бир ай аралыгында документ колуна тийгени турат. Анткени жогорку жактан бир топ кызматкерлер апага келип, паспортко керектүү документтерди топтоп, тиешелүү жака тапшырып беришкен. Эми паспортумду колума алам деген апанын кубанычында чек жок. Ошо балдарга рахмат, силерге рахмат. Газетага чыкпаса, бул эмеге интернетке чыкпаса мени ким билет эле? Баягыдай болуп отурат эле. Кайрымдуу, мээримдүү балдар, кыздар көп экен. Бирөөлөр 5000 жөнөттү, бир улан деген бала. Эмнеден бир кыз, Түркиядан бир кыз 1500 жөнөттү. Америкадан бир кыз 10000 жөнөттү. Минтип кээ бир адамдардын арманын коомго жеткирип, андан улам жашоосуна аз да болсо жардам тийгизгенибизди көрүп, кесибибизден рахат алабыз.